Салам, достор! Бул чыгарылышта жолдун моюндагы унаалардын үчүнчү чыгарылышын көрсөтөбүз. Себеби машиналар көп чыккандыгына байланыштуу сиздерге дагы көрсөтөбүз азыр видеону. Биринчи машинабыз ушуну көрсөтөбүз. BMW 525 айды көрсөтөбүз. Баасы 3500 доллар сурап атыптыр. 2002 жылы чыгарылган. Объем 2,2. Телефон номерлер 0559 74 74 74 деген байланышка чыгып көрсөңүздөр болот. Биз бул жактан дагы көрсөтөбүз. Subaru Lancaster, 2001 жылы чыгарылган. Объем 3. Баасы 170 миң сом сурап атыптыр. Кызыккандар болсо, номерин айтабыз. 0700 73 73 81 деген номерге байланышка чыгып көрсөңүздөр болот. Биз кийинки өттүк. Ушул степти дагы көп сурадыңыздар эле, ушул степти дагы тартып коебуз. Степ биринчи кузовундагы экен. Баасы 3500 доллар сурап атат. Кыскача маалымат жазып коюптур. Телефон номерлерин айтабыз. 0709 49 45 79 деген номерлерге байланышка чыгып көрсөңүздөр болот. Биз кийинки машина өтөбүз. Сонун, бул жерде Toyota Passa бар экен. Объем 1. 3500 доллар сурап. Телефон номерлерин көрсөтөбүз. 0702 33 28 72 деген номерлерге байланышка чыгып көрсөңүздөр болот. Ушунун жанында Honda Fit бар экен, ак түстөгү. 2001 жылы чыгарылган. 6-7 расход кылат экен. 3400 доллар сурап атыптыр. Ошо жолдун боюндагы Фиттер, машиналар жакшылап көрүп алыңыздар. Биз кийинкилерди көрсөтөбүз. Nissan Primera, 2001 жылы чыгарылган, объем 2, 130 миң сом сурап атыптыр. 130 миң сом. Эгерде ушу Nissan Primera кызыктырса, сиздерге номерин көрсөтөбүз. 0705 44 09 20 деген номерлерге байланышка чыгып көрсөңүздөр болот. Биз кийинки машиналарды көрсөтөбүз. Бул жерде Audi C4 бар экен. Кызыл түстөгү. Жылы 91 жылы чыгарылган, объем 2. Баасы 146 миң сом сурап атыптыр ушул машинага. Телефон номерлерин көрсөтөбүз. 0550 70 11 13 деген номерлерге байланышка чыгып көрсөңүздөр болот ушул машинаны. Биз кийинки өтөбүз. Бул жерде Golf 4 бар экен. Жылы 2000 жылы чыгарылыптыр. Объем 2. Баасы 3000 доллар сурап атат экен. 0709 30 27 90 деген номерлерге байланышка чыгып көрсөңүздөр болот. Ушул жактарына. Биз кийинки машинага өтөбүз. BMW, 94 жылы чыгарылган, объем 2,5, баасы 180 миң сом сурап атыптыр. Кызыккандар болсо, номерлер жазып алыңыздар. 0704 70 70 64 деген номерлерге байланышка чыгып көрсөңүздөр болот. Биз кийинки бул жактагы машиналарды көрсөтөбүз. Passat, 89 жылы чыгарылыптыр бул машина. Объем 1,8, механика, 130 миң сом сурап атыптыр. 130 миң сом. Жолдун боюнда унаалар арзан экен. Чалып сурап көрүңүздөр. Рио мына базардын ичиндеги машиналарга караганда сыртта турган унаалар бир аз арзаныраак. Кызыксаңыздар, номерлер көрсөтөбүз. 0707 94 29 29 деген номерлерге байланышка чыгып көрсөңүздөр болот. Биз кийинкиге өтөбүз. Nissan Cefiro, 99 жылы чыгарылган, объем 2,5, баасы 2200 доллар сурап атыптыр. Телефон номерлер 0707 94 29 23 деген номерлерге байланышка чыгып көрсөңүздөр болот. Бул жерде Passat B5 универсал турат. 98 жылы чыгарылган, объем 1,8, баасы 3300 доллар сурап. 0770 65 12 61 деген номерлерге байланышка чыгып көрсөңүздөр болот. Биз кийинки унаага өтөбүз. Ауди А4 бар экен, 97-жылы чыгарылган, автомат, правый руль, 1.8, баасы 160 000 сом суралыптыр. Жумуштар 160 000 сом. Кызыккандар болсо, көрүңүздөр. Телефон номерлер 0705 22 57 52 деген номерлерге байланышка чыгып көрсөңүздөр болот. Биз кийинки машинаны көрсөтөбүз. Мазда, 626-кузов, объем 2, 91-жылы чыгарылган, баасы 110 000 сом. 0703 27 60 62 деген номерге байланышка чыгып көрсөңүздөр болот. Биз кийинки номерге өтөбүз. Бул жерде Nissan Tirana деген чоң джип турат, ошону көрсөтөбүз. 96-жылы чыгарылган, объем 3.2, баасы 5500 доллар суралыптыр, коробкасы автомат. Телефон номерлер 0701 90 04 01 деген номерлерге байланышка чыксаңыздар болот. Биз кийинки унааны көрсөтөбүз. Ауди ак түстөгү, баасы 170 000 сом суралыптыр. Машина, көрүңүздөр ушул машинаны. Кызыккандар болсо, номерин көрсөтөбүз. 160ка окончательно, окончательно 160 000 сомго берет экен ушул машинаны. Көрүп алыңыздар. Объем 2.6, универсал, ак түстөгү. Кызыккандар болсо, көрүңүздөр. Биз кийинки машинага өтөбүз. Бул жерде Honda Fit, 2003-жылы чыгарылыптыр, объем 1.5, 1.3 экен. Бул жерде жакшылап караңыздар. Баасы 4200 доллар. Бул жагында дагы бир машина бар экен, ушуну көрсөтүп коелу. Mazda 323, 95-жылы чыгарылган, объем 2, механика. Кызыккандар болсо, 0704 34 84 68 деген номерлерге байланышка чыгып, ушул машинаны көрсөңүздөр болот. Биз кийинки унаага өтөбүз. Бул жерде ошо кабанды дагы көп сураныңыздар эле, ошо кабанды дагы көрсөтүп коелу. 92-жылы чыгарылган, газ менен дагы жүрөт экен бул кабан, Mercedes Benz. Болгон баасы 3500 доллар суралыптыр ушул машина. Казан дискада турат, көрүңүздөр. Кызыккандар болсо, номерлерди көрсөтөбүз. 0707 84 89 85 деген номерлерге байланышка чыгып көрсөңүздөр болот. Биз кийинки унааны көрсөтөбүз. Бул жакта дагы, урматтуу достор, жолдун боюндагы Honda Fit үлгүсүндөгү унаалар көп экен. Кызыккандар болсо, көрүп алыңыздар. Арзаныраак алам десеңиздер, ушул жактан көрсөңүздөр болот. Мен силерге бааларын айта кетем. Оригинал, 2003-жылы чыгарылган, объем 1.3, 255 000 сомго 255 000 сом суралыптыр. Телефон номерлер 0779 90 30 95 деген номерлерге байланышка чыгып көрсөңүздөр болот. Golf 3, 95-жылы чыгарылган, баасы 130 000 сом. Телефон номерлер 0507 00 72 26. Toyota Raum деген машина, правый руль, автомат, объем 1.5, расход 7.8, 170 000 сом суралыптыр ушул машинага. 0500 30 60 30 деген номерлерге байланышка чыгып көрсөңүздөр болот ушул машинаны. Биз кийинки унаага өтөбүз. Бул жерде Honda Stream бар экен, пробег 245, 2001-жылы чыгарылган, Объем 2, баасы 3800 доллар суралыптыр. Телефон номерлер 0703 34 95 28 деген номерге байланышка чыгып көрсөңүздөр болот. Бул жерде Nexia бар экен, Nexia'ны көрсөтөлү. 2012 жылы чыгарылган, объем 1.6, баасы 190 000 сом. Телефон номерлер 0702 39 63 23 деген номерлерге байланышка чыгып көрсөңүздөр болот. Бул жерде акыркы унааны көрсөтүп коеюн сиздерге. Audi S4, объем 2.3, баасы 140 000 сом суралыптыр. Телефон номерлерин көрсөтөбүз. 0503 83 83 81 деген номерлерге байланышка чыгып көрсөңүздөр болот. Биз жолдун боюндагы унаалардын үчүнчү чыгарылышын көрсөттүк, урматтуу достор. Каналдан алыстабай, каналга катталыңыздар. Болсо кийинки чыгарылышта дагы суроолор боюнча тартабыз.